Кайрат Бегашимов чыгарадагы Каравак айылынын жаштар арасында активдүү тургуну. 16 сентябрь күнү ал жашаган айылга тажик аскерлери куралдуу кол салып, азык-түлүк жагынан муктаждык курчуй баштаган. Жаштардын башын бириктирип, айылдагы жабылып калган наабайкананын эшигин бузуп киришип, нан бышырып башташкан. Ушул күндөн бери чыгарада душмандан коргоп турган кыргыз аскерлерин акысыз нан менен камсыздап турушат. Ушул күнү саат 2'lerde işte başladık. Saat 7'de, 6.30-7'lerde başlangan uruş. Ошондон бери мына Абайлар иштеп токтобой турат. Акысыз таратылып жатат. Аскерлерибиз бар, ошолорду нан менен эс болбосо биздин колубуздан башка келбейт, автомат бербейт, башка бербейт. Нан менен камсыз кылып туралар да биздин өзүбүздүн кесибибиз менен иштеп туралар. Элге берип атабыз, солдаттарыбызга берип атабыз. Айылда жаш балдар, аялдар, кары картаңдар коопсуз жайга эвакуацияланган. Жумушка жарамдуу эркектери уюштуруу иштерине кол кабыш кылышып, үйүндөгү мал-мүлкүн карап турушууда. Үйдөгү эркек балдар, эркек жигиттер баары ушул жерде. Кече согуш болуп аткан мезгилде да ушундай болгон. Согуш болуп аткан мезгилде дагы мына бул азымын арканада турган наабайканада нан жабылып атты, снаряд үнү чыгып, автоматтар атылып атканда да прямой себеп нан кандай жабылып атты. Наабайчылар нанды даярдап, камыры көбүп, оту кызып турган мезгилде согуш башталып кетти дагы. Ошо камырды сразу жаап, солдаттарга жеткизип аттык да. Прямо жеткизип аттык. Тажик аскерлеринин агрессивдүү кол салуусунан Карабак айылында да турак жайлар өрттөлгөн. Арып Корчуевдин үй жайы толугу менен күлгө айланып, ичиндеги мүлктөрү да калган эмес. Эң негизгиси үй бүлөсү аман калганына сүйүнгөн каарманыбыз башына кандай гана караган күн түшпөсүн, кыргыздын жерин таштап кетпеймин дейт. Мына үй толук күйүп кетти. Күйүп, бирок балдарым, неберелерим эсен аман. Не болсо баары күйүп кетти. Биз чегарада жашайбыз. Чегара үйдү Кудай кааласа эл журт бар Кыргызстандын. Урматтуу президентибиз бар, жардам берип бүтүрөбүз деп атат. Кудай кааласа биз бетип ташап кетпейбиз да. Биз кетип калсак эле тажиктер эл болот. Мына мына жер огороддун асты тажиктер. Бир метр да жерди бербейбиз. Мына Кудай кааласа Грансаны коргойбуз деп элибиз, журтубуз үчүн киндик каккан жерибизден эч качан биз бошотпойбуз. Кудай кааласа болот. Мына президентибиз Садыр Нуркожоевич жардам беребиз деп атат. Кудай кааласа жакшы болуп кетет. Он төртүнчү сентябрь күнү тажик аскерлери чек арадагы Булак башы тилкесинде, андан соң Баткен районунун Самаркандек айылы тараптан да минометтор менен ок аткылоону баштаган. Эки тараптуу сүйлөшүүлөрдөн улам бир күнгө ок атышуу токтоп, 16 сентябрда кыргыз тажик чек ара тилкелеринин бардык периметрлеринде тажик тарап аскердик оор техникалар менен ок чыгарып, жайкын тургундардын үй жайларын күйгүзүшкөн. Карабакта 5 үй 100% талкаланган, полого чөкүлгөн. Дагы бир 10 чактуу үй частичный, айнек эшиктери, терезелери, шипрлары майдаланып күйгөн, магазиндерге дагы снаряд түшкөн. Баягы коммерциялык ишканаларыбызга да түшкөн. Мектебибизде кол эмгеккана болуп станоктор киргизген жери 100% күйүп бүттү. Достуктун мектеп десаттары толук күйүп бүттү. Айылда бир 5-6 эле үй калбаса бай чеке чукада адам жашабаган үйлөр. Эгерде адам жашаган үй ичинде буюму бар үй болгон болсо алар толук өрттөнгөн. Тажик аскерлеринин куралдуу агрессиясынан Баткен облусунун аймагында алдын ала маалымат боюнча 365 турак үй, 6 стратегиялык, 9 социалдык объектилер, 168 сарай жана жашоо тиричилик камсыздоочу объектилер, 10 автоунаа жабыркаган. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.